Арафат тоосуна азыр биз Арафаттын жээгине жеттик, урматтуу жамаат. Арафатта келе жатабыз. Азыр бир аз убакыт өткөндөн кийин Арафат тоосуна киребиз. Астында көрүп турасыздарбы саатты? Маккадагы Харам мечитиндеги саат ушул жака чейин көрүнүп турат. Макканын ар тарабындагы шаарларга чейин көрүнөт экен, өтө бийик. Дүйнө жүзү боюнча эң чоң саат деп дагы табылган бул. Оң жагыбыз бүт Есар айдан Арафат. هذا يمين كله عرفات. Оң тарабыбыз, оң тарап баардыгы бул Арафатка тиешелүү жерлер экен. وهذا جبل الرحمة. جبل الرحمة. Arafat. أيوة. هذا كله جبل الرحمة. جبل عرفات. Jabal Rahma deydi. Dua kılaydı. Şu derece de Allah acil kapkesin de niyet kılaydı. Arafat bu acilatağı farz, 4 farzlar acil biliyorsunuz Arafat'ta durur da. Peşin namazına yakın gelişlerde 6 saat 8 saat duada durup peşin namazının asıl dediği bir okut kurup Muzdalifa'ya çıkıyorduk da Muzdalifa'da tünet tutan entesini ettirmen lazım. Kurban çocuklar başkalıkta. Bazı geçtiğin havalar hayta turgan bu jay bu yer. Mekke'den 20 kilometrede kuş alışıkta duratken de bu zor. Az bizim Salcakbet'teki toğa çıkağız hazır. Salcakbet'te toğa. Мынакей туугандар, ушул Арафат тоосу дуалар кабыл боло турган жай. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам ушунчалык Арафат тоосунда дуа кылып, эң чоң зулум кылган үммөтүмдү да кечир деп дуа кылат. Ошол дуасын Аллах Таала жооп кайтарбайт. Ошентип отуруп аягында Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам жылмаят. Ыйлап жаткан жерден жылмаят. Сахабалар сурайт: "Эй Алланын элчиси, эмнеге жылмайдыңыз?" депчи. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ушунчалык мен эң чоң Алейкум ассалам. Зулум кылган үммөтүмдү да кечир деп дуа кылат элем, Аллахтан жооп келбей. Акыры Аллах Таала макул кечирдим деп кечиргенде шайтан алат ушунчалык өкүрүп, башына топурак чачып, бостоп, ыйлап жатканын көрүп мен жылмайдым деп жооп берет да. Ушул тоодо мынакей Арафат тоосунда отуруп, бешим намазынан шам намазына чейин ушунчалык дуа кылып отуруп, Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам бардык күнөөкөр үммөттөрүн дагы чоң зулум кылган, эң чоң зулум кылуучу үммөттөрүн дагы ушул жерде отуруп кечиртип, анан кийин ушунчалык шайтанды өкүндүрүп бостоткон эң чоң дуалар кабыл болуучу фарз, ажылык фарзда аткарылуучу фарздардын бири ушул Арафат тоосу деп айтылат. Кандайсыз, кандай жүрүңүз? Жакшы, зыяратыңыздар кабыл болсун. Жеңил болуп атабы? Айып аке, кандай болуп атат? Сонун болуп атабы? Кандай ниеттер өзгөрүлүп баргандан кийин бекем болосуздар да, Кудай берсе. Эми ажы болуп барасыздар, эми ошо ажылыкка татыктуу жүрүш керек эми. Сакал өспөй атпайбы? Өсөт.